Кутман күн барыңыздарга достор. Бүгүн сиздер менен оңой бат даярдалуучу, эң негизгиси үй шартында жасалуучу сырдын рецепти менен бөлүшөмүн. Даамы моцарелла сырына окшош болгону оңой жол менен жасалат. Десерт катары колдонсоңуздар болот. Чайга берсеңиздер дагы жакшы болот. Андыктан видеонун аягына чейин карап, лайк коюп, комментарий жазууну унутпаңыздар. Эң алгач сүтүбүздү жылытуудан баштайбыз. Жай отко коюп, аз-аздан жылытабыз. Дүкөндүн сүтүн колдонсоңуздар, сөзсүз түрдө майлуулугу эң жогору болуш керек. Сүт жылыгычакты биз 3 жумуртканы чагабыз. Андан соң мен ушундай каймак колдондум, 15%. Аны да кошуп, жакшылап бирдей массага келгиче аралаштырып алабыз. Сүтүбүзгө 2 чай кашык туз салууну унутпайбыз. Мынакей ушундай масса болду. Сүтүбүз өтө кайнап кетпеш керек, жай гана жылып туруш керек. Ошол маалда чуурултуп, аралаштырып куюп алабыз. Эң негизгиси сүтүңүздү унутуп калбаңыз. Түйүнө тартып кетсе, сырыбыз жакшы болбой калат, ошондуктан ар дайым аралаштырып турабыз. Бул жол менен 10 мүнөт аралыгында даяр болот. Эскерте кетүүчү нерсе, биздин сүтүбүз үй шартында болгондуктан жаңы гана эртең менен гана саалган болчу, ошол себептен жакшы ирибей койду. Мен башка дагы бир ыкманы колдондум. 6%, 2 аш кашык уксуска 2 аш кашык суу аралаштырып, сүттүн үстүнө куйдум. Кайнайын деп жатканда, кайнап жатканда. Ошондо жакшы бөлүндү. Эгер сизде да ошондой болсо, сөзсүз түрдө ушул ыкманы колдонуп көрүңүз. 1-2 күн турган сүт болсо эң сонун болот, үй шартында болсо. Караңыздар, сиздер дурушлак колдонсоңуздар дагы болот. Менде ушундай жука материал, марли колдонууга дагы болот. Үйдүн сүтүн колдонгонуңуздар жакшы, ушундай берекелүү, сап-сары болуп, баары бир өзгөчө болуп чыгат. Жакшылап суусун бир аз агызып алган соң, мен ушундай сита колдондум. Сиздер кааласаңыздар майонездин, сметананын идиштерин түп жагын тешип, андан соң аны да колдонсоңуздар болот. Өзүңүздөрдүн жагдайыңыздарга карап, айымдар, суусун агызып аласыздар. Суусу жакшы агып, куургак болсо гана биздин сырыбыз өтө даамдуу болот. Бул жол менен 7-8 сааттай койсоңуздар жетиштүү болот. Дагы бир эскертип кетүүчү нерсе, аккан суусун, сывороткасын ыргытпай, сүт катары колдонсоңуздар болот. Булочкаларга, оладушки жана ошондой эле блинчиктер бышырууга болот. Караңыздар, мен ушундай кылып ичине салып алам. Үстүнө суу бастырып койдум. Сиздерде дагы оор бир нерсе болсо, бастырып, суусун куургак кылып чыгарып аласыздар. Мынакей ушундай бойдон 8 сааттай чамасында турду. Мынакей достор, биздин сырыбыз ушунчалык сап-сары болуп көз кубантат. Идишинен бошотуп алабыз. Эң негизгиси үй шартында өзүбүздүн колубуз менен витаминдүү болгон кандай жакшы.
четтери бир аз кургап кетиптир. Ошолорду алып коюуну туура көрдүм. Катуу болуптур ал жерлери. Сырларды деле биз дасторконго асар жыгып тизгенде, бир нерсе кылганда кургап кетет, ошол сыяктуу кургаптыр. Мынакей суусу толуктай аккан. Формасын өзүн жакшы кармап турат. Бир да жолу болсо дагы сөзсүз ошол рецепт менен жасап көрүңүздөр. Даамын сөз менен айтып жеткирүү кыйын. Болгону 2-3 гана азыктан турат. Ушунчалык берекелүү жана дагы даамдуу болот экен. Караңыздар. Ушундай жумшак. Видеону аягына чейин көргөнүңүздөргө рахмат. Кандай да бир сунуштар болсо комментарийге жазып өтүңүздөр. Кийинки видеого чейин аман болуңуздар. Сөзсүз түрдө каналга катталып алууну унутпаңыздар. Айымдар, сиздер үчүн жалаң гана оригинал рецепттер, мастер-класстар болмокчу.